Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын кырдаалдык борбору эскертет. Баткен облусунда 2025 жылдын ноябрь айынан баштап кырдаалдык борбору ишке кирди. Бул борбор аркылуу облустун бардык аймактары эле эмес, булуң буштары 24 саат бою видео көзөмөлдө турат. Атайын кызматкерлердин байкоолорунун натыйжасында жол коопсуздугун жана коомдук жайларда тартип бузган жарандар ыкчам кылтакка илинет. Кыска аралыкта эле көптөгөн коомдук тартип бузган жарандар, карактоолор жол эрежелерин бузуп, адам өмүрүнө коркунуч алып келгендер ыкчам колго түшкөн. Натыйжада мыйзам бузган бул жарандар 58.500 сом айып пул төлөштү. Андыктан Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын кырдаалдык борбору эскертет. Баткен областык ички иштер башкармалыгында кырдаалдык борбор ачылып, азыркы күндө толук кандуу ишке киргизилген. Анда атайын кызматкерлер 24 саат бою аймактарда орнотулган сырткы байкоолор аркылуу көзөмөлдөп турат. Андыктан сиздерди автоунаалар менен жол эрежелерин бузбоого жана мыйзамды бузбоого чакырамын. Себеби биздин кырдаалдык борбору аркылуу сиздердин бардык кыймыл аракетиңиздер көзөмөлдө.